Эркектин жашы башкача эсептелинет экен да. Негизи эркектин жашы үйлөнгөндөн баштап ар бир күнү 3 күндөн эсептелине баштайт экен, за вредность деп. Нарындыктардыкы 4 күндөн болот экен, высокогорье кошулуп кетип. Кээ бир аялы тынчтык бербеген, кулак мээсин курттатып жеген, аябай тажаал аялга туш келген байкуштардын ар бир күнү 6-7 күн, 8 күндөн дагы эсептелинип кетет экен. Себеби ушундай экен жашоо. Мен, мисалы үчүн, мындай айткым келет: илгери биздин ата бабаларыбызга эмне үчүн апаларыбыз каяш айтчу эмес, сүйлөчү эмес? Себеби аталарыбыз эч качан аларды тилинен өппөптүр. Жоон жолпу эле тилдери болгон экен байкуш энелерибиздин. Анда санда эле «ооба», «ии» дегенден башкага жарабаган. Мына күнөөнүн баары өзүбүздө экен. Азыр ал электен баштап эле чупа чуп соргондой эле соруп атсаң, анан кантип тил узарбасын да? Узармак түгүрсүн, упуштук үй болуп буудай кууруп атпайбы.